Кадырымды билбедиң, баркын сезбедиң. Жесир калган уландай неге кектедиң? Унутпаймын, жан, карап турсаң да. Башканы сен колуң кармап узап кеткен. Сенсиз деле жашоом зыңк, жашап жүрөмүн. Сенсиз деле өтүүдө менин күндөрүм. Сенсиз деле күн батып, таңдарым атат. Сенсиз деле бул өмүрдүн дорун сүрөмүн. Сенсиз деле жашоом зыңк, жашап жүрөмүн. Сенсиз деле өтүүдө менин күндөрүм. Сенсиз деле күн батып, таңдарым атат. Сенсиз деле бул өмүрдүн дорун сүрөмүн, эй, дорун сүрөмүн. Мейли, кетсең кеткиле, кайра келбеген. Алолонгон сүйүүмдү өзүң сезбедиң. Балким, сүйүүм билерсиң, анда кеч болот. Кечирбеймин мен. Болду, үч эле. Аксакал, бир эле мүнөт, үч эле суроо берем, үч эле, үч эле, үч эле суроо, үч эле суроо. Биринчиден Болду, үч эле. Үч эле суроо берем. Ай, Аксакал, үч эле суроо. Жаңы жылыңыз эмне, биринчиден? Рахмат. Жаңы жылыңыз. Не, кабарчылар эмне, көчөдө калгансыңар, аркасынан сайгылап эле. Жок, эми сиз Ой боюна койбой эле туруптап эле. Эми айылдан келет. Алып келчи тигини. Алып келиңиз, алып келем, алып келем, алып келем. Кет, аксакал, аксакал, коё турсаңыз эми, отурсун, мындай туруп турсаңыз, аксакал, үч эле суроо берем, үч эле, үч эле. Биринчи суроом: жаңы жылды кандай тостуңуздар? Тоскон жокмун. А эмнеге? Уктап калсам, эртең менен көрдүм, келип калыптыр. Мындай Бизде айылда жаңы жыл тоспойбуз биз, вот. Биз о саат бир 7-8де эле мал залды сайлап, жайлап коюп, анан уктайбыз. Так, Аяз ата менен мындай кол алышып учураша алдыңызбы, Аяз ата менен? Кайсынысы менен? Аяз ата деген бирөө эле болот да, бирөө эле. Жок. Бирөө эле болот. Өткөндө телевизордон көрүп калдым, жаман көп жүрдү го. Ак үйдөн чыгып мэрияга, мэриясынан чыгып Ак үйгө кирип, эмне пикет кылыштыбы? Жок, аксакал, бул аяз аталардын мекени Кыргызстан деп атабадыбы, атады. Бияка турчу. Ошондой. Ойлодум, атаң көрү эмне эле болуп кетти, бул аяз аталарга кезек жеттиби митинг боюнча, буларга эмне бала болду дедим. Туура эмес ойлоп алыпсыз да. Анын үстүнө бизде шаарда ошондой шаң менен тосот да, даң дуң тарсылдактар атылып дегендей. Сиздерде атылдыбы ошо айылда? Бизде атпайбыз, бизде. А эмне? Айланайын, 5-10 мүнөт ошону аттырам деп, айылда малдын баарын бала салдыралы. Так. Шөмөрттөлөт, бизде болбойт атканга. Силерде ошондой тарсылдап, о, жаңы жылга катуу даярдык. Силер ушу, менимче, жаңы жылга тарсылдатып, жанагы мынабу спорт сарайынын түбүнөн аттырганыңар жаман катуу чыкты да. Аны неберем көрүп калыптыр, ушундай сатып бер деп жаман кыйнабадыбы кишини. Тамаша эми окшойсуз, аксакал. Эми мынагы бул ушул жыл кандай болду деп ойлойсуз? Кайсы жыл? Мына өтүп кеткен жылыбыз кандай жыл болду деп бир баа берип кетсеңиз. Аны коелу, аны кандай жыл болгонун те депутаттардан сура, артисттерден сура, саясатчылардан Аксакал, сура. аксакал, ушуга жооп берип коюңуз. Акыркы суроо, аксакал: кандай жыл болду? Ушуга бир айылдан келген аксакал катары бир ушул эле суроо. Айта албайм. Айтып койсоңуз эми, аксакал, айтып койсоңуз, эки эле ооз сөз, эки эле ооз сөз, аксакал. Ар кандай болду? Айтып атпаймынбы, саясатчылардан сурачы, айланайын. Ушу айылдан келген кишинин оозунан жакшы сөз чыгабы? Аксакал, эки эле ооз сөз, жакшынакай кылып. Бир аксакал экенсиз, айылдан келипсиз, сиздин Алып кел, алып келчи. Шашпай отуруп айтып берсеңиз да болот. Келиңиз, келиңиз, келиңиз. Отур мындай. Өзүң да отур. Жазып турабыз биз. Жаз болбосо. Так. Жаз. Жаз. Кандай жыл болду? Эсте калаар жерлерин айтсаңыз. Өлсөм да унутпайм. Эң сонун жыл болду. Абдан жакшы. Эң сонун жыл болду. Так. Ынтымактын жылы болду. Туура. Улуу тууска карабай эле кучакташып алып өбүшүп аттык. Жазып атабыз. Арзанчылыктын жылы болду. Нан, чай, кант, май бекер болду. Айылдарда бекер болдубу, э? Бекер болду, алып барып атты ушундай. Да. Дагы, аксакал. 40 сомдук бензин 1 сом болду деп жаз. Так. Айта бериңиз. Шайлоолор таза болду де. Таза. Так. Айта бериңиз, айта бериңиз. Мен жетишем. Дагы кандай болду, ар кандай болду де. Так. Тим эле укмуш болуп аттык де. Мындайча айтканда, иши кылып, эл дарбыса, эшек кошо дарбыйт дегендей эле болдубу? Мен ошентип айттым мисалы. Ал как раз силерге туура келип атат. Кандайча? Саясатчылар дарбыды. Так. Аларды көрүп, журналисттер силер дарбыдыңар. Өзүңөр эле дарбый бербей, эл дарбыды. Дарбыттыңар. Эл дарбыганда, площадь дарбыды. Площадь дарбыды. Площадь дарбыды. Так. Площадь дарбыганда, ак үй дарбыды. Ак үй дарбыды. Так. Ак үй дарбыганда, ичиндегилер ээлирип кетти. Ошо менен таппай калды. Аксакал, кандай таппай каласыз? Эми качкандар качып кетти. Зато бул жерде сиз калдыңыз, мен калдым. Сүйлөшө бербейлиби? Баягылар кеткенден кийин как раз бул жерде сен, мен дөөдүрөп калдык. Жок, ошону айтып атпаймынбы? Сүйлөшө берсек. Абдан сонун жыл болду атпаймынбы. Ушундай бул жерде ушундай болдук. Министрлерди зек кылдык. Зектерди министр кылдык. Болобу? Болот, болот. Аксакал, айта бериңиз, айтты. Эми мындай ачууланбай эле айтсаңыз, ачууланбай эле. Биз мындай кылып атабыз да, бир жаккадан баш, бир жерден кол чыгарып, мындай биригели деп атабыз да, биригели деп. Бириктиңер. Бириги. Бириктиңер. Ошол жөнүндө айтсаңыз. Муну шайлоодо жаман көп айттыңар го. Бети жок. Биригели, бир жакадан баш чыгаралы, бир жерден кол чыгаралы. Керек болсо, баарыбыз чогулуп бир ыштан киели дедиңер го. Айта бериңиз, аксакал. Ошентип келип алып эле, анан кайра биякта ыркырашпадыңарбы? Бири бириңерге ыркырашпадыңарбы, айланайын? Көрдүм. Келгенде, өткөндө коалиция түзөбүз деп атканда көрдүм телевизордон. Биз токол болбойбуз. Биз байбиче болобуз деп. Кыргызда сөз бар. Ойноп сүйлөсөң да, ойлоп сүйлө деп. Биз токол болбойбуз, байбиче болобуз деп атып, токол эмес, ойноштукка жарабай калды го. Жакшы экен, жакшы экен. Жакшы экен, аксакал. Токол деген жакшы. Токол никелүү болот. Балалы чакалуу болот. Так. Эми азыр, аксакал, бизде Кыргызстанда демократия, демократия. Ар ким өз каалаганына түз айтканга укуктуу. Я урдум ошо демократияны. Так. Демократияң ушубу? Ушул жөнүндө кичине, демократия жөнүндө кичине. Пайдасы жок. Тулпардан сүтүн берген уй жакшы болуп. Ошо демократиянын айланып ушундай болуп атабыз. Бирдеме десе эле эл айтат, эл билсин, эл десин. Эл көп нерсе айтат. Бирөө көрүп айтат, бирөө көрбөй айтат. Бирөө билип айтат, билбей айтат. Өткөндө Топчубек Тургуналиев кетсин деп 100 киши жүрөт эле. Иштен алып койсо, эртеси 100 киши жүрөт келсин деп. Кимисин эл дейли? Наркыныс элби же беркинис элби? Жакшы. Ошон үчүн айткан кыргыз: бастыра албаган. Жол бузат, башкара албаган эл бузат, болду. Болду, болду, аксакал, болду. Эми ачуулуунун астынан чыкпа деген бир жакшы сөз бар. Ачуунун да таттуусу бар, таттуунун да ачуусу бар. Коюңузчу эми, аксакал. Араба менен коёнго жетиптир дейт. Как раз быйыл мына коён жылы, көч бара бара оңолот да, аксакал, эми. Эми көчүп эле жүрө беребизби же конобузбу эле? Ушу жүк тартып алып эле, ушу бир тоон айланып эле, айдап эле жүрө беребизби? Кеп конушта болуп атпайбы, айланайын. Конушта, так. Конушта деп кайра жазып атат мээси. Эски журттун баркын жаңы журтка барганда көрөсүң дейт. Эми, аксакал, мындай айтсак жакпаса, тигиндей айтсак жакпаса, бул мамлекетибизди ким оңдойт деп ойлойсуз? О, отур, алып кел. Так, мен ушундай туруп эле жазам, туруп эле. Мына, кеп ошол жерде. Мына, ким оңдойт деп ойлойсуз, мына, мисалы? Ушу менин оюмда эки эле киши бар да оңдой турган. Чын. Ким, кимдер, айтып койсоңуз. Менимче, Акаевди алып келип президент кылыш керек, Бакиевди алып келип премьер министр кылыш керек. Башка киши көрбөй атам мен. Эмнеге дебейсиңби? Эмнеге? Себеби элден, журттан безип качып жүргөн кандай экенин экөөнөн башка кыргыз билбейт. Бир деп туруп. Бир. Экинчиден, биз эки жүздүү саясатчылардын айынан так ушул күнгө туш келдик. А кыргызда эки жүздүү саясатчылар ким экенин экөө аябай жакшы билет да, так. Ой, ошондой кантип болсун эми? Э, болот. Ой, жаңы эле экөөнү кубалап, эми эле болдук. Ой, эчтеке болбойт, болот. Кыргызда сөз бар: атаң өлтүргөнгө апаң алып бер деген. Эй, болот. Ой, болот. Ой, экөөнү алып келиш керек дагы, экөөнү эки креслого отургузуш керек дагы, маңдайларына Бекназаров менен Шерниязовдун сүрөтүн илип коюш керек. Чын, эй. Жаман иштейт ошондочу. Экөөнүн сүрөтүн карап алышып, ушундай кыжырданып атып иштешет. Ошондой кантип болсун эми, аксакал? Аксакал, баарын эле мындай андайды токтотуп эле, бир кичине бир оңолбойлубу эми? Оңололу. Оңололу, эл катары байкерчиликте бир жакшынакай болуп жашабайлыбы эми? Эй. Токтотпойлу ушуну. Эле сөзүң жакшы экен, атаң көрө. Оңололу. Оңололу. Байыл, мен да ошондой ойлоп атам. Кыргызда жакшы сөз бар. Эй, кыскан киши бай болот деп коет. Кысалы, эй, кысалы. Сен да кыс. Борончу да кыссын. Тынар да кыссын. Ак үйүң да кыссын, көк үйүң да кыссын. Мына мен да кысайын мына. Мына кыстым мен мына. Эй, мен силер да кыскылачы. Эй, кысалычы. Мен мына ушинтип басып жүрөйүнчү мына. Ушундай болобу, ушундай, а? Жок, эми, аксакал, эй, ушинтип, сиз ушинтип эле басып жүргөндө оңолобузбу? Оңолобуз. Кантип оңолобуз да ошо? Ой, оңолобуз. Биз качан оңолобуз? Биз деген түндүк түштүк деген илдеттен кутулганда гана оңолобуз. Во, ушуну жазыш керек. Биз качан оңолобуз? Атаңдын мекениби, апаңдын мекениби, Айкөл элби, кайран элби, бүтүн Кыргызстанбы, жыртык Кыргызстанбы, ата журтуңбу, кайын журтуңбу, бир муштумга бириккенде гана оңолобуз. Биз качан оңолобуз? Биз сага окшогон ушакчылар токтогондо гана оңолобуз. Эң сонун жыл болду, так. Ынтымактын жылы болду. Туура. Улуу тууска карабай эле кучакташып алып өбүшүп аттык. Жазып атабыз. Арзанчылыктын жылы болду. Нан, чай, кант, май бекер болду. Айылдарда бекер болдубу, э? Бекер болду, алып барып атты ушундай. Да. Дагы, аксакал. 40 сомдук бензин 1 сом болду деп жаз. Так, айта бериңиз. Шайлоолор таза болду де. Таза. Так, айта бериңиз, айта бериңиз, мен жетишем. Дагы кандай болду, ал кандай болду де. Так. Тим эле укмуш болуп аттык де. Мындайча айтканда, иши кылып, эл дарбыса, эшек кошо дарбыйт дегендей эле болдубу? Мен ошентип айттым. Ал как раз силерге туура келип атат. Кандайча? Саясатчылар дарбыды. Так. Аларды көрүп, журналисттер силер дарбыдыңар. Өзүңөр эле дарбый бербей, эл дарбыды, дарбыттыңар. Эл дарбыганда, площадь дарбыды. Площадь дарбыды, площадь дарбыды, так. Площадь дарбыганда, ак үй дарбыды. Ак үй дарбыды, так. Ак үй дарбыганда, ичиндегилер ээлирип кетти, ошо менен таппай калды. Аксакал, кандай таппай каласыз? Эми качкандар качып кетти, зато бул жерде сиз калдыңыз, мен калдым, сүйлөшө бербейлиби? Баягылар кеткенден кийин как раз бул жерде сен, мен дөөдүрөп калдык. Жок, ошону айтып атпаймынбы, сүйлөшө берсек. Абдан сонун жыл болуп атпаймынбы. Ушундай бул жерде ушундай болдук, министрлерди зек кылдык, зектерди министр кылдык. Так. Болобу? Болот, аксакал, айта бериңиз, айтты. Эми мындай ачууланбай эле айтсаңыз, ачууланбай эле. Биз мындай кылып атабыз да, бир жаккадан баш, бир жерден кол чыгарып, мындай биригели деп атабыз да, биригели деп. Бириктиңер. Бириги. Бириктиңер. Ошол жөнүндө айтсаңыз. Муну шайлоодо жаман көп айттыңар го, бети жок. Биригели, бир жакадан баш чыгаралы, бир жерден кол чыгаралы, керек болсо баарыбыз чогулуп бир ыштан киели дедиңер го. Айта бериңиз, аксакал. Ошентип келип алып эле, анан кайра биякта ыркырашпадыңарбы, бири бириңерге ыркырашпадыңарбы, айланайын, көрдүм. Келгенде, өткөндө коалиция түзөбүз деп атканда көрдүм телевизордон. Биз токол болбойбуз, биз байбиче болобуз деп. Кыргызда сөз бар: ойноп сүйлөсөң да, ойлоп сүйлө деп. Биз токол болбойбуз, байбиче болобуз деп атып, токол эмес, ойноштукка жарабай калды го. Жакшы экен, жакшы экен, жакшы экен, аксакал. Токол деген жакшы, токол никелүү болот, балалы чакалуу болот. Так, эми азыр, аксакал, бизде Кыргызстанда демократия, демократия, ар ким өз каалаганын түз айтканга укуктуу. Я урдум ошо демократияны. Так. Демократияң ушубу? Ушул жөнүндө кичине, демократия жөнүндө кичине. Пайдасы жок, тулпардан сүтүн берген уй жакшы болуп. Ошо демократиянын айынан ушундай болуп атабыз. Бирдеме десе эле, эл айтат, эл билсин, эл десин. Эл көп нерсе айтат. Бирөө көрүп айтат, бирөө көрбөй айтат. Бирөө билип айтат, билбей айтат. Өткөндө Топчубек Тургуналиев кетсин деп 100 киши жүрөт эле, иштен алып койсо, эртеси 100 киши жүрөт келсин деп. Кимисин эл дейли, наркынысы элби же беркиниси элби? Жакшы. Ошон үчүн айткан кыргыз: бастыра албаган жол бузат, башкара албаган эл бузат. Болду. Болду, болду, аксакал, болду. Эми ачуулуунун астынан чыкпа деген бир жакшы сөз бар. Ачуунун да таттуусу бар, таттуунун да ачуусу бар. Коюңузчу эми, аксакал. Араба менен коёнго жетиптир дейт. Как раз быйыл мына коён жылы, көч бара бара оңолот да, аксакал, эми. Эми көчүп эле жүрө беребизби же конобузбу, айлана? Ушу жүк тартып алып эле, ушу бир тоон айланып эле, айдап эле жүрө беребизби? Кеп конушта болуп атпайбы, айланайын? Конушта, так. Конушта деп кайра жазып атат мээси. Эски журттун баркын жаңы журтка барганда көрөсүң дейт. Эми, аксакал, мындай айтсак жакпаса, тигиндей айтсак жакпаса, бул мамлекетибизди ким оңдойт деп ойлойсуз? О, отур, алып кел. Так, мен ушундай туруп эле жазам, туруп эле. Мына, кеп ошол жерде. Мына, ким оңдойт деп ойлойсуз, мына, мисалы? Ушу менин оюмда эки эле киши бар да оңдой турган. Чын. Ким, кимдер, айтып койсоңуз. Менимче, Акаевди алып келип президент кылыш керек, Бакиевди алып келип премьер министр кылыш керек. Башка киши көрбөй атам мен. Эмнеге дебейсиңби? Эмнеге? Себеби элден, журттан безип качып жүргөн кандай экенин экөөнөн башка кыргыз билбейт. Бир деп туруп. Бир. Экинчиден, биз эки жүздүү саясатчылардын айынан так ушул күнгө туш келдик. А Кыргызда эки жүздүү саясатчылар ким экенин экөө аябай жакшы билет да, так. Ой, ошондой кантип болсун эле? Эй, болот. Ой, жаңы эле экөөнү тең кубалап, эме эле болдук. Ой, эчтеке болбойт, болот. Кыргызда сөз бар: атаң өлтүргөнгө апаң алып бер деген. Эй, болот, эй. Ой, болот. Ой, экөөнү алып келиш керек дагы, экөөнү эки креслого отургузуш керек дагы, маңдайларына Бекназаров менен Шерниязовдун сүрөтүн илип коюш керек. Чын, эй. Эй, жаман иштейт ошондочу, эй. Экөөнүн сүрөтүн карап алышып, ушундай кыжырданып атып иштешет, эй. Эй, аксакал, ошондой кантип болсун эме, аксакал? Эй, аксакал, баарын эле мындай андайды токтотуп эле, бир кичине бир оңолбойлубу эми? Оңололу. Оңололу, эл катары байкерчиликте бир жакшынакай болуп жашабайлыбы эми? Эй. Токтотпойлу ушуну. Эле сөзүң жакшы экен, атаң көрө. Оңололу. Оңололу. Байыйлы, мен да ошондой ойлоп атам. Кыргызда Мындай кол алышып учураша алдыңызбы Аяз ата менен? Кайсынысы менен? Аяз ата деген бирөө эле болот да, бирөө эле. Жок. Бирөө эле болот. Өткөндө телевизордон көрүп калдым, жаман көп жүрдү го. Ой, аксакал. Ак үйдөн чыгып мэрияга, мэриясынан чыгып Ак үйгө кирип, эмне пикет кылыштыбы? Жок, аксакал, бул аяз аталардын мекени Кыргызстан деп атабадыбы, атады. Бияка турчу. Ошондой. Ойлодум, атаң көрү, эмне эле болуп кетти? Бул аяз аталарга кезек жеттиби митинг боюнча? Буларга эмне бала болду дедим. Туура эмес ойлоп алыпсыз да. Анын үстүнө бизде шаарда ошондой шаң менен тосот да, даң дуң тарсылдактар атылып дегендей. Сиздерде атылдыбы ошо айылда? Бизде атпайбыз, бизде. А эмне? Айланайын, 5-10 мүнөт ошону аттырам деп, айылда малдын баарын бала салдыралы. Шөмөрттөлөт бизде, болбойт атканга. Силерде ошондой тарсылдап, о, жаңы жылга катуу даярдык. Силер ушу, менимче, жаңы жылга тарсылдатып, жанагы мынабу спорт сарайынын түбүнөн аттырганыңар жаман катуу чыкты да. Аны неберем көрүп калыптыр, ушундай сатып бер деп жаман кыйнабадыбы кишини. Тамаша эми окшойсуз, аксакал. Эми мынагы ушул жыл кандай болду деп ойлойсуз? Кайсы жыл? Мына өтүп кеткен жылыбыз кандай жыл болду деп бир баа берип кетсеңиз. Аны коелу, аны кандай жыл болгонун депутаттардан сура, артисттерден сура, саясатчылардан. Аксакал, аксакал, ушуга жооп берип коюңуз. Акыркы суроо, аксакал: кандай жыл болду? Ушуга бир айылдан келген аксакал катары бир ушул эле суроо. Айта албайм. Айтып койсоңуз эми, аксакал, айтып койсоңуз. Эки эле ооз сөз, эки эле ооз сөз, аксакал. Ар кандай болду? Айтып атпаймынбы, саясатчылардан сурачы, айланайын. Ушу айылдан келген кишинин оозунан жакшы сөз чыгабы? Аксакал, эки эле ооз сөз, жакшынакай кылып. Бир аксакал экенсиз, айылдан келипсиз, сиздин Алып кел, алып келчи. Шашпай отуруп айтып берсеңиз да болот. Келиңиз, келиңиз, келиңиз. Отур мындай, өзүң да отур. Жазып турабыз биз. Жаз болбосо. Так. Жаз. Жаз. Кандай жыл болду? Эсте калаар жерлерин айтсаңыз. Өлсөм да унутпайм, эң сонун жыл болду. Абдан жакшы. Кадырымды билбедиң, баркын сезбедиң. Жесир калган улактай неге кектедиң? Унутпаймын жалону, карап турсаң да. Башканы сен колуң кармап узап кеткен. Сенсиз деле жашоом зыңк, жашап жүрөмүн. Сенсиз деле өтүүдө менин күндөрүм. Сенсиз деле күн батып, таңдарым атат. Сенсиз деле бул өмүрдүн долун сүрөмүн. Сенсиз деле жашоом зыңк, жашап жүрөмүн. Сенсиз деле өтүүдө менин күндөрүм. Сенсиз деле күн батып, таңдарым атат. Сенсиз деле бул өмүрдүн долун сүрөмүн, эй, долун сүрөмүн. Эйди кетсең кеттиң, кайра келбеген. Алолонгон сүйүүмдү өзүң сезбедиң. Балким, сүйүүм билерсиң, анда кеч болот. Кечирбеймин мен. Болду, эле. Аксакал, бир эле мүнөт, үч эле суроо берем, үч эле, үч эле, үч эле суроо, үч эле. Биринчиден Болду, койчу эле. Үч эле суроо берем. Ай, аксакал, үч эле суроо. Жаңы жылыңыз менен, биринчиден. Рахмат. Жаңы жылыңыз. Не, кабарчылар эмне, көчөдө калгансыңар, аркасынан сайгылап эле. Жок, эми сиз Ой боюна койбой эле туруптап эле. Эми айылдан келет. Алып келчи тигини. Алып келиңиз, алып келем, алып келдим, алып келдим. Кетпей, аксакал, аксакал, коя турсаңыз эми, отурсун, мындай туруп турсаңыз, аксакал. Үч эле суроо берем, үч эле, үч эле. Биринчи суроом. Иә. Жаңы жылды кандай тостуңуздар? Тоскон жокмун. А эмнеге? Уктап калсам, эртең менен көрдүм, келип калыптыр. Бизде айылда жаңы жыл тоспойбуз биз. Вот биз саат бир 7-8де эле мал залды сайлап, жайлап коюп, анан уктайбыз. Так, Аяз ата менен Турам деп айылда малдын баарын бала салдырабы. Так. Чөмөрттөлөт, бизде болбойт атканга. Силерде ошондой тарсылдап, жаңы жылга катуу даярдык. Силер ушу, менимче, жаңы жылга тарсылдатып, жанагы мынабу спорт сарайынын түбүнөн аттырганыңар жаман катуу чыкты да. Аны неберем көрүп калыптыр, ушундай сатып бер деп жаман кыйнабадыбы кишини. Тамашакөй эми окшойсуз, аксакал. Эми мынагы ушул жыл кандай болду деп ойлойсуз? Кайсы жыл? Мына өтүп кеткен жылыбыз кандай жыл болду деп бир баа берип кетсеңиз. Аны кой эле, аны кандай жыл болгонун те депутаттардан сура, артисттерден сура, саясатчылардан Аксакал, сура. аксакал, ушуга жооп берип коюңуз. Акыркы суроо, аксакал. Кандай жыл болду? Ушуга бир айылдан келген аксакал катары бир ушул эле суроо. Айта албайм. Айтып койсоңуз эми, аксакал, айтып койсоңуз, эки эле ооз сөз, эки эле ооз сөз, аксакал. Ар кандай болду? Айтып атпаймынбы, саясатчылардан сурачы, айланайын. Ушу айылдан келген кишинин оозунан жакшы сөз чыгабы? Аксакал, эки эле ооз сөз, жакшынакай кылып бир. Аксакал экенсиз, айылдан келипсиз, бир сиздин Алып кел, алып келчи. Шашпай отуруп айтып берсеңиз да болот. Келиңиз, келиңиз, келиңиз. Отур мындай, өзүң да отур. Жазып турабыз биз. Жаз болбосо. Так. Жаз. Жаз. Кандай жыл болду? Эсте калаар жерлерин айтсаңыз. Өлсөм да унутпайм, эң сонун жыл болду. Абдан жакшы. Жаз. Эң сонун жыл болду, так. Ынтымактын жылы болду. Туура. Улуу тууска карабай эле кучакташып алып өбүшүп аттык. Жаз. Жазып атабыз. Арзанчылыктын жылы болду. Нан, чай, кант, май бекер болду. Айылдарда бекер болдубу, э? Бекер болду, алып барып атты ушундай. Да. Дагы, аксакал. 40 сомдук бензин 1 сом болду деп жаз. Так, айта бериңиз. Шайлоолор таза болду де. Таза, так, айта бериңиз, айта бериңиз, мен жетишем. Дагы кандай болду, ар кандай болду де. Так. Тим эле укмуш болуп аттык да. Мындайча айтканда, иши кылып, эл дарбыса, эшек кошо дарбыйт дегендей эле болдубу? Мен ошентип айттым мисалы. Ал как раз силерге туура келип атат. Кандайча? Саясатчылар дарбыды. Так. Аларды көрүп, журналисттер силер дарбыдыңар. Өзүңөр эле дарбый бербей, эл дарбыды, дарбыттыңар. Эл дарбыганда, площадь дарбыды. Площадь дарбыды, площадь дарбыды, так. Площадь дарбыганда, Ак үй дарбыды. Ак үй дарбыды, так. Ак үй дарбыганда, ичиндегилер ээлирип кетти, ошо менен таппай калды. Аксакал, кандай таппай каласыз? Эми качкандар качып кетти, зато бул жерде сиз калдыңыз, мен калдым, сүйлөшө бербейлиби? Баягылар кеткенден кийин как раз бул жерде сен, мен дөөдүрөп калдык. Жок, ошону айтып атпаймынбы, сүйлөшө берсек. Абдан сонун жыл болду атпаймынбы. Ушундай бул жерде ушундай болдук, министрлерди зек кылдык, зектерди министр кылдык. Болобу? Болот, аксакал, айта бериңиз, айтты. Эми мындай ачууланбай эле айтсаңыз, ачууланбай эле. Биз мындай кылып атабыз да, бир жаккадан баш, бир жерден кол чыгарып, мындай биригели деп атабыз да, биригели деп. Бириктиңер. Бириги. Бириктиңер. Ошол жөнүндө айтсаңыз. Муну шайлоодо жаман көп айттыңар го, бети жок. Биригели, бир жакадан баш чыгаралы, бир жерден кол чыгаралы, керек болсо баарыбыз чогулуп бир ыштан киели дедиңер го. Айта бериңиз, аксакал. Ошентип келип алып эле, анан кайра биякта ыркырашпадыңарбы, бири бириңерге ыркырашпадыңарбы, айланайын, көрдүм. Келгенде, өткөндө коалиция түзөбүз деп атканда көрдүм телевизордон. Биз токол болбойбуз, биз байбиче болобуз деп. Кыргызда сөз бар: ойноп сүйлөсөң да, ойлоп сүйлө деп. Биз токол болбойбуз, байбиче болобуз деп атып, токол эмес, ойноштукка жарабай калды го. Жакшы экен, жакшы экен, жакшы экен, аксакал. Токол деген жакшы, токол никелүү болот, балалы чакалуу болот. Так, эми азыр, аксакал, бизде Кыргызстанда демократия, ар ким өз каалаганын түз айтканга укуктуу. Я урдум ошо демократияны. Так. Демократияң ушубу? Ушул жөнүндө кичине, демократия жөнүндө кичине. Пайдасы жок, тулпардан сүтүн берген уй жакшы болуп. Ошо демократиянын айланышындай болуп атабыз. Бирдеме десе эле, эл айтат, эл билсин, эл десин. Эл көп нерсе айтат. Бирөө көрүп айтат, бирөө көрбөй айтат. Бирөө билип айтат, билбей айтат. Өткөндө Топчубек Тургуналиев кетсин деп 100 киши жүрөт эле. Иштен алып койсо, эртеси 100 киши жүрөт келсин деп. Кимисин эл дейли? Наркынын элби же беркинин элби? Жакшы. Ошон үчүн айткан кыргыз: бастыра албаган жол бузат, башкара албаган эл бузат болду. Болду, аксакал, болду. Эми ачуулуунун астынан чыкпа деген бир жакшы сөз бар. Ачуунун да таттуусу бар, таттуунун да ачуусу бар. Коюңузчу эми, аксакал. Араба менен коёнго жетиптир дейт. Как раз быйыл мына коён жылы, көч бара бара оңолот да, аксакал, эми. Эми көчүп эле жүрө беребизби же коно? Кадырымды билбедиң, баркын сезбедиң. Жесир калган улактай неге? Бир эле мүнөт, үч эле суроо берем, үч эле, үч эле, үч эле суроо, үч эле суроо. Биринчиден, Болду, койчу айланайын. Үч эле суроо берем. Ай, бол. Үч эле суроо. Жаңы жылыңыз эмне, биринчиден? Рахмат. Жаңы жылыңыз. Кабарчылар эмне, көчөдө калгансыңарбы, аркасынан сайгылап эле? Жок, эми сиз Ой боюна койбой эле туруптап эле. Эми айылдан келет. Алып келчи тигини. Алып келиңиз, алып келем, алып келем, алып келем. Кетпей, аксакал, аксакал, коё турсаңыз эми, отурсун, мындай туруп турсаңыз, аксакал. Үч эле суроо берем, үч эле, үч эле. Биринчи суроом: жаңы жылды кандай тостуңуздар? Тоскон жокмун. А эмнеге? Уктап калсам, эртең менен көрдүм, келип калыптыр. Бизде айылда жаңы жыл тоспойбуз биз. Вот биз саат бир 7-8де эле малды залды сайлап, жайлап коюп, анан уктайбыз. Так, Аяз ата менен мындай кол алышып учураша алдыңызбы, Аяз ата менен? Кайсынысы менен? Аяз ата деген бирөө эле болот да, бирөө эле. Жок. Бирөө эле болот. Өткөндө телевизордон көрүп калдым, жаман көп жүрдү го. Ак үйдөн чыгып мэрияга, мэриясынан чыгып Ак үйгө кирип, эмне, пикет кылыштыбы? Жок, аксакал, бул аяз аталардын мекени Кыргызстан деп атабадыбы, атады. Бияка турчу. Ошондой. Ойлодум, атаң көрү, эмне эле болуп кетти? Бул аяз аталарга кезек жеттиби митинг боюнча? Буларга эмне бала болду дедим. Туура эмес ойлоп алыпсыз да. Анын үстүнө бизде шаарда ошондой шаң менен тосот да, даң дуң тарсылдактар атылып дегендей. Сиздерде атылдыбы ошо айылда? Бизде атпайбыз, бизде. А эмне? Айланайын, 5-10 мүнөт ошону атып эле, ушу жүк тартып алып эле, ушу бир тоон айланып эле, айдап эле жүрө беребизби? Кеп конушта болуп атпайбы, айланайын. Конушта, так. Конушта деп кайра жазып атат мен. Эски журттун баркын жаңы журтка барганда көрөсүң дейт. Эми, аксакал, мындай айтсак жакпаса, тигиндей айтсак жакпаса, бул мамлекетибизди ким оңдойт деп ойлойсуз? О, отур, алып кел. Так, мен ушундай туруп эле жазам, туруп эле. Мына, кеп ошол жерде. Мына, ким оңдойт деп ойлойсуз, мына, мисалы? Ушу менин оюмда эки эле киши бар да оңдой турган. Чын. Ким, кимдер, айтып койсоңуз. Менимче, Акаевди алып келип президент кылыш керек, Бакиевди алып келип премьер министр кылыш керек. Башка киши көрбөй атам мен. Эмнеге дебейсиңби? Эмнеге? Себеби элден, журттан безип качып жүргөн кандай экенин экөөнөн башка кыргыз билбейт. Бир деп туруп. Бир. Экинчиден, биз эки жүздүү саясатчылардын айынан так ушул күнгө туш келдик. А кыргызда эки жүздүү саясатчылар ким экенин экөө аябай жакшы билет да, так. Ой, ошондой кантип болсун эле? Э, болот. Ой, жаңы эле экөөнү тең кубалап, эме эле болдук. Ой, эчтеке болбойт, болот. Кыргызда сөз бар: атаң өлтүргөнгө апаң алып бер деген. Эй, болот. Ой, болот. Ой, экөөнү алып келиш керек дагы, экөөнү эки креслого отургузуш керек дагы, маңдайларына Бекназаров менен Шерниязовдун сүрөтүн илип коюш керек. Чын, эй. Жаман иштейт ошондочу. Экөөнүн сүрөтүн карап алышып, ушундай кыжырданып атып иштешет. Ошондой кантип болсун эме, аксакал? Аксакал, баарын эле мындай андайды токтотуп эле, бир кичине бир оңолбойлубу эми? Оңололу. Оңололу, эл катары байкерчиликте бир жакшынакай болуп жашабайлыбы эми? Эй. Токтотпойлу ушуну. Эле сөзүң жакшы экен, атаң көрө. Оңололу. Оңололу. Байыйлы, мен да ошондой ойлоп атам. Кыргызда жакшы сөз бар. Эй, кыскан киши бай болот деп коет. Кысалы, эй, кысалы. Сен да кыс. Борончу да кыссын. Тынар да кыссын. Ак үйүң да кыссын, көк үйүң да кыссын. Мына мен да кысайын мына. Мына кыстым мен мына. Эй, эми силер да кыскылачы. Эй, кысалычы. Мен мына ушинтип басып жүрөйүнчү мына. Ушундай болобу, ушундай, а? Жок, эми, аксакал, ай, ушинтип, сиз ушинтип эле басып жүргөндө оңолобузбу? Оңолобуз. Кантип оңолобуз да ошо? Ой, оңолобуз. Биз качан оңолобуз? Биз деген түндүк түштүк деген илдеттен кутулганда гана оңолобуз. Во, ушуну жазыш керек. Биз качан оңолобуз? Так. Атаңдын мекениби, апаңдын мекениби, айкөл элби, кайран элби, бүтүн Кыргызстанбы, жыртык Кыргызстанбы, ата журтуңбу, кайын журтуңбу, бир муштумга бириккенде гана оңолобуз. Биз качан оңолобуз? Биз сага окшогон ушакчылар токтогондо гана оңолобуз. Эң сонун жыл болду, так. Ынтымактын жылы болду. Туура. Улуу тууска карабай эле кучакташып алып өбүшүп аттык. Жазып атабыз. Арзанчылыктын жылы болду. Нан, чай, кант, май бекер болду. Айылдарда бекер болдубу, э? Бекер болду, алып барып атты ушундай. Да, так. Дагы, аксакал. 40 сомдук бензин 1 сом болду деп жаз. Так, айта бериңиз. Шайлоолор таза болду де. Таза, так, айта бериңиз, айта бериңиз, мен жетишем. Дагы кандай болду, ар кандай болду де. Так. Тим эле укмуш болуп аттык де. Мындайча айтканда, иши кылып, эл дарбыса, эшек кошо дарбыйт дегендей эле болдубу? Мен ошентип айттым мисалы. Ал как раз силерге туура келип атат. Кандайча? Саясатчылар дарбыды. Аларды көрүп, журналисттер, силер дарбыдыңар. Өзүңөр эле дарбый бербей, эл дарбыды, дарбыттыңар. Эл дарбыганда, площадь дарбыды. Площадь дарбыды, площадь дарбыды, так. Площадь дарбыганда, ак үй дарбыды. Ак үй дарбыды, так. Ак үй дарбыганда, ичиндегилер ээлирип кетти, ошо менен таппай калды. Аксакал, кандай таппай каласыз? Эми качкандар качып кетти, зато бул жерде сиз калдыңыз, мен калдым, сүйлөшө бербейлиби? Баягылар кеткенден кийин как раз бул жерде сен, мен дөөдүрөп калдык. Жок, ошону айтып атпаймынбы, сүйлөшө берсек. Абдан сонун жыл болду деп атпаймынбы. Ушундай бул жерде ушундай болдук, министрлерди зек кылдык, зектерди министр кылдык. Болобу? Болот, аксакал, айта бериңиз, айтты. Эми мындай ачууланбай эле айтсаңыз, ачууланбай эле. Биз мындай кылып атабыз да, бир жаккадан баш, бир жерден кол чыгарып, мындай биригели деп атабыз да, биригели деп. Бириктиңер. Бириги. Бириктиңер. Ошол жөнүндө айтсаңыз. Муну шайлоодо жаман көп айттыңар го, бети жок. Биригели, бир жак.